İskak Razakov atındagı Sapat Liseyinin 24 bitiruvchisinin 10'u çet ölkölördögü jogorku okuu jaylarga bilim aluu mümkünçülügünü ee bolushtu. Алардын бири 11-нчи класста аяктап жаткан Муслим Абдывапов. Ал лицейдин мыкты баалар менен аяктап жатат. Ал келечекте программист кесибин терең өздөштүрүп, дүйнөдөгү белгилүү Google корпорациясы, Facebook, ири социалдык түйүндөр сыяктуу компанияларда иштөөнү максат кылган. Ова Венгрия стипендия Хунгарикум программасы боюнча Венгрияга 100% скидка алдым, грант. Кудай буйруса сентябрда окууну баштайм. Англис тил жана түрк тилдерин үйрөндүм. Англис тили боюнча IELTS сынагынан 6.5 балл алдым. Мен ошо IELTS сынагын тапшырдым. 6.5 балл бул TOEFL'га өткөзгөндө примерно 80 балдан өдө. Бар жок примерно университеттер ошончо сурайт. Лицейде 261 окуучу билим алат. Ал эми башталгыч мектеп тарабында дагы 300дөй окуучу бар. 2021-2022 окуу жылын жыйынтыктап, бүтүрүүчүлөрдү узатуу аземи болуп өттү. Салтанаттуу иш-чарага шаардын башчысы Асылбек Маткалыков катышып, окуудагы мыкты жетишкен окуучуларга жана мугалимдерге сыйлыктарын тапшырды. Иш-чараларга, маданий, спорттук иш-чараларга коомдук иштерге дагы Сапат лицейинин бүгүнкү күндөгү орду катышуусу өтө жогорку деп эсептейбиз. Себеби бул жерден алган биздин окуучуларыбыз, мугалимдерибиз ошо биздеги кандай бир иш-чара тапшырма берилбесин дайыма таап аткарышып келет. Ошондой эле билим берүү бөлүмүнө өзгөчө булар дагы өздөрү дүйнөчүлүк кылышып бизге жаш жеткинчек олимпиадасындагы ушул Сапат лицей колдоп биздин эртеңки олимпиадагы резервге колдоо көргөзүп ошолорго запасты мындайча айтканда запас түзүп келип жатат да. Жалпы ушул лицейдин жамаатына мен терең ыраазычылык билдиремин. Разаков лицейи үчүн быйыл өзгөчө мааниге ээ. Анткени эл аралык лицейдин өлкөдө иштеп келе жаткандыгына 30 жылдын жүзү толду. Билим берүү мекемеси 28 жылдан бери 800 окуучуну ийгиликтүү бүтүрүп уядан учурган. Биздин окуучулардын негизги максаты бул элге, коомго кызмат кылуу. Бул окуучуларыбыз мектепте окуп жүргөндө эле университеттер жөнүндө маалыматтар кеңири алышат жана ошондой эле чет өлкөлөргө. Негизинен дүйнөдөгү топ 100 университеттерге өтүү максатын койгонбуз. Азыркы күндө 24 окуучубуз болсо, алардын 2 окуучусу четтеги мисалы Венгрия өлкөсүндө 2 окуучубуз ийгиликтүү окууга тапшырып алышты. Бул окуучулар бизде азыркы күндө окуп жатышат. Акыркы коңгуроо аземинде шаардын билим берүү бөлүмүнүн сапатын жакшыртууга Разаков лицейи чоң салым кошуп жаткандыгы белгиленди. Разаков лицейинин окуучулары быйылкы жылда эл аралык олимпиадалардан байгелүү орундарга ээ болуп, лицейдин капчыгын дагы бир жемиштүү орундар менен камсыздашты. Андан тышкары 9 окуучу облустук олимпиадаларда алдыңкы орундарды алган. Алтынай Шабидинова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары.